кафе сынас етіп тұрып, мамлекетке қайтарасың. Мақұл ма? Жоқ, бұл емелі жөнелі пространство. Директор. Жалал-Абад шаарындагы Борбордук стадион толугу менен оңдоп түзөөдөн өтөт. Азыркы тапта Курманбек стадионунда жумуш кызуу жүрүп жаткан кез. Бүгүн 28 январда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев реконструкциялоо иштери менен жеринен таанышты. Финансирование барбы? Бар. Баардык жетишеби? Техника жетишет? Баардык жергиликтүү бийлик органдар жардам берип атабы? Все, эми жакшылап тынбай жасагыла. Макул, сиздерден сураныч, биз ушундай илтимас силерден, так? Тынбай ушул ишинизди жасап, тезирээк бүтүрүп, апрель айынын башына бүтүрүп берсеңер, жакшы болот. Чемпионаттын башталышында, ушул жерде биринчи чемпионат башталышында ачып баштасак дагы жакшы болот. Долбоорго ылайык каладагы негизги стадиондо эл аралык талаптарга жооп берген заманбап футбол аянтчасы жасалууда. Муну менен эл аралык бардык деңгээлдеги иш-чараларды өткөрүүгө, машыгууларды уюштурууга ыңгайлуу шарттар түзүлмөкчү. Футболдук талааны каржылоо демирчүлөр тарабынан ишке ашып, 40 миллион сомдун тегерегиндеги акча жумшалат. Бул жерде Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу жаңы технологиялар менен гибридный поле деп коет. Футбольный гибридный поле бизде биринчи рет ушу Жалал-Абадка салынып атат. Бул бир жагынан өтө кымбат, бирок ошол эле мезгилде технологиялык жагынан эң акыркы үлгүдөгү поле болот. Бул жаңы футбольный поле бүткөндөн кийин бул жерде эл аралык бардык деңгээлдеги соревнованияларды өткөзсө болот. Жана машыгууга өтө ыңгайлуу болот. Каладагы негизги стадион 1967 жылы Ашар жолу менен салынган. Азыр эми таптакыр талаптарга жооп бербеген абалда турат. Мындан улам Камчыбек Ташиев стадиондун айланасындагы чарба иштерине дагы сын айтып, тиешелүү жетекчилерге тапшырмаларды койду. Нам сегодня надо, бүгүн бүтүрүшүбүз керек. Бүгүн жасашыбыз керек, бүгүн керек, эртең керек бизгечи. Раздевалкасы, кийине турган жабашкалардын бардыгы. Даярын эле кармап эле кылып бер деп турбастан жасагыла ушунун бардыгы. Жасагыла, мунулардын баарын бузуп туруп, башкадан оңдоо кылам мунулардын баарын. Бузуп барда реконструкция жасагыла. Ломайте вот здесь все. Ломайте вот это все, давайте. Баарын жасап, реконструкция кылгыла. Сүйлөшкүлө, архитекторлорду алып келгиле, строительдерди алып келгиле. Так? Сиз айткандай 40 метр квадратка ар бир жерге эки чоң раздевалка, душтары менен экөөнү. Анан кийин бир демала турган жер жасагыла, эме кыла турган не деп коет, демалып отура турган. Тренерский жер жасагыла. Макулбу? Все по стандарту болуш керек. Смотри, эмне кылып жатсың? Мына кара мыналарды. Мен келип жасашым керек. Сен кимсиң бул жерде? Кимсиң сен? Ким болуп иштейсиң? Ким болуп иштейсиң? Ненин директорусуң? А эмне үчүн стадиондун моундай плачевном состоянии? А? Почему в таком состоянии стадион находится? А директормун дейсиң. 9 жылдан бери иштегендин пайдасы мына ушул. Ошондой эле стадиондун жер аянтын тактоо маселеси көтөрүлдү. Учурунда жеке менчикке сатылып кеткен жерлер тууралуу айтылып, мыйзамдуулугун карап чыгуу жагы кошумчаланды. Өзү стадиондун жери, а? Мынау эме, нет. Мынау заборду аласыңар. Мынау паркты да кайтарасыңар. Полностью. Мынау жерлерди полностью кайтарасыңар. Мынау заборду аласыңар, бул жерден мынау заборду алып туруп, ошол жакта мындай заборду курабыз. Макулбу? Бүт мамлекетке кайтарасыңар. Мурда стадиондун жери кайсы болсо, ошого кайтып келебиз. Макулбу? Кайтып келебиз. Эч кандай жанагыдай калтырбагыла. Могу жерлерди баарын алабыз. Мынау кафе. Бул не кимдин кафеси бул? Ушул кезде Бакиевтердики кайтаргыла. Мен жүрөкке. Утуңузбу? Муну давай даярда юридический документтерди даярдагыла, сотко бергиле, кайтаргыла. Мына бул жерде мына ошол тумба турат, ошол жерге чейин да стадиондо, а? Ак тумба турат, а? Анын арагындагы эме забор уже на пуйду, туурабы? А? Мына ошол жерге кайтаргыла. Ошондо ошол заборго чейин барат, мына кирпичтерге чейин барат, а? Мына кирпичтерге чейин, а? Нарагы мына забор менен кетет, а? Мына забор менен. Ошол менен. Мына заборду баарын аласың. Макулбу? Кафени снас этесиң. Кафе не будет.
кафе снас этип туруп мамлекетке кайтарасың. Макулму? Кайтарасың. Эч кандай бул жерде эме болду. Бул жерде мындан столовой бар беле? Мына жерде столовой бар беле. Значит, будем думать каким-то образом, чтобы мынау эмеге стадионго келгендерди тамак ашып тияка караштыруу место бар экен. Мына жакта столовой кылып коесуң бар, мына жакта болсо парк кылып коесуң бар, красиво деп туруп. Дарактардын баардыгын кыркып, сонун кылып чыккыла. Жаңы дарактарды эккиле. Макулму? Ушул жерде полный мамлекетке кайтарып алышыбыз керек. Курманбек стадионунун ээлеген аянты 3,5 гектардан ашык, 4500 орундук бар. Жалпы 12 кызматкер эмгектенет. Пенсионерлер иштейт, эми шыпыры бактап сырдоо үчүн ушуларды иштетип атабыз. Анан жаштардан канча балдарды алып келип, бул жерде үйрөтүп, иштетип, аракет кылып көрдүм, бирок айлыктын аздыгына байланыштуу кетип кала берет экен да. Негизги проблемалар ушундан эле болуп атат. Анан биз деле ушул стадионду өнүктүрсөк, жаркыратсак, эме кылсак деген аракеттерибиз бар. Көп эле аракет кылып келе атабыз. Ушул акча маселесине келип такалып турат да баарда. Асия Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Аскар Маматисаков, Регион телеканалы, Жалал Абад.